Манас шаарынын Достук шаарчасынын жолдорун жаңылоо жумуштары жүргүзүлүп жатат. Азыркы тапта мен Рахимов көчөсүндө турамын. Дал ушул көчөнүн Бекман Досмонов жана ошондой эле Султан Ибраимов көчөсүнүн бөлүктөрүнө жаңы асфальт төшөөгө даярдык жумуштары жүргүзүлүп жатат. Көчөнүн туурасы 8 метр боло турган болсо, ал эми узуну 500 метр болот. Азыркы тапта кум шагылдарды төгүп, асфальтка чейинки жумуштар аткарылууда. Ошол менен катар дал ушул көчөнү кесилишиндеги Тыныстанов көчөсүнүн дагы асфальтка чейинки жумуштар аткарылып, асфальт басууга даяр турат. Аталган көчөнүн 780 метр бөлүгүнө асфальт басылат, анын туурасы 7 метр болот. Андан сырткары 1 чакырымга жакын бөлүгүнө тротуар дагы салынды.